Улан көчөлөрүнүн оңдоп түзөө иштери кызуу жүрүп жатат. Быйылкы жылга 6 негизги көчөнү жана 44 кичи көчөнү ремонттоо пландалган. Ал эми баардыгы октябрдын аягында бүткөрүү пландалууда. Ал эми мен турган Юнус Алиев көчөсү, Сверхолов көчөсүнөн Горькийге чейинки бөлүгү ушул жуманын аягында колдонууга берилет. Юнус Алиев көчөсүндө капиталдык оңдоонун алкагында жолдун асфальт катмары жаңыланып, бордюрлар алмаштырылды. Айрым тилкелери кеңейтилип, коммуникациялык чубалгалар жер астына киргизилди. Комплекстүү карап, ошондуктан көпкө кармалып атабыз. Анткени себеби чубалгаларды, ирригацияны, анан фасадтарды, үйлөрдүн, ошолордун баарын бирге комплекстүү алып кетип аткандыктан кичине кармалып атат. Дагы бир баса белгилеп айта кетүүчү нерсе, көптөрдүн баягы кыжырында келтирип атат, түшүнбөстүктү да пайда кылып атат бул мынабу бордюрлардын тикесинен коюп кетип атканыбыз жол тосмолорун. Себеби дегенде бул жээкке ушул борбордук көчөлөргө машиналар токтобостон түз кеткенге ылайыктап жасап атабыз. Жасалып жаткан жолдордун сапатына 3 жылга кепилдик берилет. Эгер асфальт катмары чөгүп, кемчиликтер аныкталса, анда подрядчы компаниялар өз эсебинен кайрадан жасап беришет. Апта соңунда борбордук көчөлөрдүн бир катар бөлүгү ачылат. Алар Горький көчөсүнүн Байтик Баатырга чейинки жана Лев Толстой Сыдыгалиев көчөлөрү. Ушул жуманын аягында ушул 3 көчөнү толугу менен ачабыз деген пландарды иштеп атабыз. Негизгисинен алганда ушул көчөлөрдүн баарынын срогу өзү бул көчө мисалы 14 октябрда ачылмак. Горький көчөсү болсо 25 октябрга чейин срогу бар. Бир ай, бир ай эрте бүтүп атат. Бирок дагы бир баса белгилеп айта кетүүчү нерсе, мына азыр өзүңүздөр көрүп атасыздар, мына кесилиштин асфальтын басып атканы менен эми бүгүн кечинде же болсо эртең менен ачып беришибизге туура келет да. Өзү 7 күнгө чейин туруп туруш керек эле кургап. Анан бирок эми жолдун тыгындардын ушундай ыңгайсыздык жаратып аткандыктан айла жок баягы ачышка туура келип атат. Жалпысынан Бишкек асфальт сервис тарабынан 54 объектте иш жүрүп жатат. Алардын 22 толугу менен бүткөн. Ал эми жеке менчик подрядтык компаниялар ири көчөлөрдө оңдоп түзөө иштерин жүргүзүүдө. Бул учурда кээ бир велосипед, скутер тепкен жарандар жолдун ремонт иштерине кедергисин тийгизүүдө, дейт адистер. К счастью, за этот год ни одного случая несчастного именно. Бактыга жараша бир да кырсык катталган жок. Жарандар машиналарын таштап биздин ишибизге жолтоо жаратып жатат. Албетте техника менен иштөөдө байкалбай калышы мүмкүн. Иш жүрүп жаткан жерден өтүп өздөрүнүн өмүрүн тобокелге салууда. Ошондуктан бардык жарандардан суранат элем. Айрым учурларда курулуш материалдары тартыш учурлар кездешүүдө. Айрыкча көчөлөрдү оңдоодо инерттик материалдар битум жетишсиз болгон. Бишкек мынчалык объемдо жолго даяр эмес экенбиз өзү. Анткени себеби инерттик материал жетишсиз болду. Азыр битумду Казакстандан, Россиядан келип, Казакстан чек арасында битум туруп калып, мисалы бүгүн Лев Толстой көчөсүндө битум издеп калдык. Ошол сыяктуу канча нерсе, мына инерттик материалдар, могу шагыл, кумдар, ушулар да жетишсиз экен да. Муну эми азыр кийинки жылга даярданып, азыр ТЭЦ1-ТЭЦ1-нин ичинде Бишкек асфальт сервистин асфальт бетон заводун койдук. ТЭЦ2нин ичине болсо Дорстрой группөсүнүн асфальт бетон заводун койду. Эмки кийинки жылга болсо даярданып атабыз. Кийинки жылы 5 айланма көпүрө, 11 жол жасалат. Бишкек мэриясы быйылкы жылдын эсебинен 300 миллион сом экономдогон. Бул каражат эмдиги жылга сарпталат. Иният Эргешева, Руслан Бараненко, ЛТР Бишкек.